Багжан Азат уулу. Касырет. Аңгеме. Үн коштоп аудиолоштурган Эрнис Кыяз. Эрке желдей эркин учуп, эркек киндиктүүнүн жүрөгүнө чок салган качанкы бир шайыр мүнөз тентек кыздын эми мажүрөө түнтөшүп калганын сезет болду экенсиң. Сезген да чыгарсың. Сезгенде эмне? Өткөн балжууран балалыгыма бетим ачылбаган беш көкүл курагымды кайра жасап коет белең? Жок, эч качан. А эгер баарын түгөл жасап алууга мүмкүндүк болгондо, бул саамда ботосун жоготкон боз ингендей боздоп турбас элем го, аттиң. Экөөбүз таанышкан күн али эсимде. Ал убакта толуксуздун биринчи жылдыгынын акыркы мезгили эле. Окуу натыйжам алдыңкы катарда болбосо да, орто бааланып, кадыресе келип кетүү жана жеке тазалык жагымдан кынтыксыз элем. Айрыкча мектептин өткөрүлүүчү иш чараларына актив катышып, эчен деген сыйлыкка татыктуу болгон күндөрдү азыр эстеп, ошол убакыт деген нерсенин жеткен ырайымсыз экенине ызааланам. Убакыт кургур эч багытсыз жортуп өткөн шамал сыяктуу каш кагымда өтө чыкканына ишенгим да келбейт. Ошол бактылуу көз ирмемдердин бир кыйырын махабат сезими капилет чулгап, ургаачылык насилиме бейчеки жерден дак түшүрүп, аягы суюк атыкканым үчүн өлгүм келет, аттиң. Ушу мага кыйчалыш түшкөн тагдырдын ташын колдон келсе талкалап салууга арга болсо эмне? Жуңуру баш, айры буттуу адам баласы тагдырдын чийнинен алкып кете албай, башка түшкөнүнө аргасыз көнүп жашайт окшобойбу? Ошондо балалык байоо сезимим жалбыртап күйгөн өрт учкунундан албырып, эс акылым бүтүндөй өзүңө менчиктелип кетери түк оюма келген эмес. Тим эле андагы таанышуу эре-эркете бир башкача сезимдин агымына балкытып, соңу чарт этип чагылгандай күтүүсүз аякталып жок болорун анда кайдан билипмин? Дал ошондо классташ досумдун туулган күнү болуп жатпайбы соолгур. Башкасынан куру жүрсө мейли, бирок бир жылда бир келген туулган күндү шаан шөкөттө өткөрмөйүнчө окуучулардын көңүлү жай алчу эмес. Жыл аттатып өткөрсө анын жөнү бөлөк дечи. Дүйнөдө ошолор эле туулгансып, ар жыл сайын өткөрүү адатка айланган. Ар кимиси ата-энесинин зорго тапкан акчасынын бир бөлүгүн ошол каргашадай туулган күн деген нерсеге коротушат. Мен да оокатына жардамдашып көңүлүн улап жүрүп, байкуш апамдан бир аз акча алдым. Классташ досубуздун туулган күнүнө жакшы баруу үчүн камылга көрө баштадык. Балдар салабаттуу кийинишсе, кыздардын кээси жарашып жарашпаганы менен эсептешпей, бет май сыяктуу ажарлуу буюмдарды ченебей сыйпаган экен. А мен андай кылуудан ыңгайсызданып, болгону жарашыктуу гана кийиндим. Алыс жакындан тааныш билиш, башка класстан, анан өзүбүздүн классыбыздагы окуучулар түгөл чакырылыптыр. Дал ошол күнү убадалашып алгансып, ал кыздын ата-энеси айылдан алыс бир жакын тууганынын тоюна кетиптир. Көрсө ал күнү келбейт экен. Торт, түрдүү жемектер, арак жана сыра сыяктуу дүр дүйнөнү чакан бир бөлмөгө жайгарыптыр. Баарыбыздын көңүлүбүз куунак, бирок көңүл түпкүрүмдө кандайдыр бир таруудай нерсе өйүп тургансыда. Ал сен эмес белең, түгөнгүр? Сенин кайдан келгениңди, ким ээрчитип келгени табышмак болуп турду. А деп соорун башталганда эле эл назарын бурак омузду күүгө толгоп, бирде элдик ыр дастандан оболото калсаң, бирде Манас айтып албуттанып, көптүн бүйрүн кызытканың айрыкча туюлган ошондо. Комуз десе бөтөнчө кызыгар элем. Бир кездерде комуз үйрөнгүм келгенин атама айтканымда, бу комуз те ата-бабаларыңдан учугу үзүлбөй уланып келген эң баалуу таберек. Комуз үйрөнүүгө ниеттенгениң ата мурасын аздектегениң. Азыркы жаштардын көбү электрондук оюнчукка баш оту менен берилип, салттуу мурастарын көмүскөдө калтырууда. Бирок комуз жөн жерден жаралган эмес, балам. Анын анты бар дешет. Абдан бойго жет, андан соң атаң сөзсүз үйрөтөт дегени жаадымда. Ошондон тарта комуз үйрөнүүгө болгон ышкы бозум улаамдан күчөп, үйрөнүүнү төрт көз менен күсөп жүргөнүм качан? Соорун ан сайын кызып, сен черткен комуз күсү көл толкунундай жан дүйнөмдү чарпып өттү. Жөнөкөй бир куураган куу жыгачка үч кыл тартып, формасы адам таңдангыдай тири укмуш да эмес, бирок жүрөк менен жан дүйнөнү ээликтирген бул сыйкырды жараткан ата бабамдын талантына таң берип, миң мерте ыраазы болдум. Чиркин, бет маңдайымда ошол жөнөкөй жасалгалуу аспаптан улуу тоолор күсүн ал да бир эргүүдө дембе дем черткениңде, албан түмөн сырдуу күүнүн ыргагында жага алмайдай кайкып, жаабарыстай жагалдуу айбат менен алмыстактан бери көчмөн элге эриш аркак жашаган улуу тоонун албуут күчүн жан туйгум менен сезгендей болдум. Ошондо соорун башталгандан бери сенин ыр күүлөрүңдү моюп укканым болбосо, өз өзүмчө коом айланып, арак пиванын ачкыл жытынан жип кире түштүм. Өмүрү мындай нерсени оозума алып көрбөгөн мен үчүн чакан соорун кандайдыр бир өөн учурап тургансыз. Жан дүйнөнү кылчалык чаң баспаган, көп иштерден беймарал, эне сүтү оозунан кете элек жакшынакай окуучу арак ичти десе, кимдин эле куйкасы курушпасын? Ооба, алар анда окуучу экендиктерин түптөн унутуп, кадимкидей чоң кишиче рүмкени так көтөрүштү. Кызы кайсы, уулу кайсы, айтор, азил чыны аралаш не деген гана сөздөр айтылбады. Кыздар сыра, уулдар ач бөрүдөй арак менен сыраны кошул ташыл ичкен сайын шайманы кетип, алка шалка терге чумулду. Бирок сенин аракты ошончо жакшы көтөрөрүңдү эч ойлогон эмес элем. Сенин нурдуу жүздөрүң, салабаттуу толмош келбетиң, баарынан бөлөкчө комуз черткениң жан дүйнөмдү эрксиз майытпады беле? Ошондо неге сага арбалганымды күнү бүгүнгө дейре түшүнө албай келем. Сүйүү дегениң коркокту баатыр, чоркокту ишмер, акылдууну акылсыз кылат деген ырас белем? Кыз башым, кыл чачым менен акмактарча сага берилгеним үчүн ким күнөөлүү? Албетте, өзүм күнөөлүү. Өзүмдүн бала кыялдыгым. Ошондо сени жолуктурбай койгонумда, мынтип тагдырдын капшабына кабылбас элем го. Ал сүйүү эмес эле, кара башыма көрүнгөн касырет турбайбы, кокуй. Өзүңө назарым бурулганын сездиңби, айтор, умсуна карап, улам кайра көздөрүңдү ала качтың. Бир убакта күтүүсүз эле: «Карындаш, сырадан ичип отурсаң боло?» Бул сөздү кандай максатта айтканыңды толук аңдап кете албай, шашкалактап калдым. Мени чындап ичсин дедиңби же атайын сынамакка айта салдыңбы, ал жагы бүдөмөк эле. «Жок, мындай нерсени мүлдө ичип көрбөгөм. Эң жакшысы, мени бөөнө кыйнабасаңар. Мейли, кандай болбойлу, досубуздун куттуу күнүндө көңүлдүү болсок жетишет». Жылмайган түрдө андан ары үндөбөдүң. Силердин араңарда ичпеген бир гана мен болуп, көзүңөргө ок эле коомсоо көрүнсөм керек э. Бирок анда кыздык намысым мүлдө жол бербеди. Атүгүл арак ичкен мас адамды жеткен ыплас сезер элем. Жаш чагында атамдын ичип келип апамды ур токмокко алганы көңүл түпкүрүмдө кыттай уюп, деги эле эсимден чыккыс болду. Ошондон болсо керек, арак ичкен адамды эгерим кыртышым сүйбөйт. Көңүл терметкен соорундун сонорунда тааныш эмес жат көздөр да бирине бири ысык сезилип, сырдашуунун мөртү келет эмеспи. Сырдашып гана тим калбай, телефондору менен байланышын кошуп жатышты. Ошол убакта бар болгону үч төрт гана телефон экен. Калганыбыз энесине таарынган баладай үңкүйүп, телефондун жоктугуна бишүркөп турдук. Ансыз да мектепте телефон алып келүүгө тыюу салынчу. Өзүбүздө менчиктүү телефон болбогон соң, көпчүлүгүбүз тыныгуу күндөрү ата энебиздин телефонун талашып, ар нерсени көрүп жыргап калар элек. Байланышымды алуунун кыямын таппай, көз кыйыгың менен алдыртаң карап жатканыңды эбак шекшип, бирок сыр алдырбоого аргалап, үн сөзсүз отура берүүгө мажбурландым. Анткени эс тарткандан бери эркек чымын коно элек аруулугум ачык айкын сүйлөшүүгө жолтоо болуп, тик багып кароого да эрким жетпеди. Эртеси таң эрте сабакка кирүү коңгуроосу чалынары менен жарыша класс жетекчибиз дайындык дептерин көтөрүп класска кирди. Класс күндөгүдөн жымжырт. Кечээги туулган күндө бирге болгон сабакташтарымдын көбү келбегенин билдим. Адатта жайдары мүнөз мугалимдин ындыны сууп, үлүрөйө түшкөнү ак жумал жүзүнөн даана байкалды. Ак көңүлү кармаганда берерге эчтекесин таппай калдактап, ал ачуусу келгенде ааламды астын үстүн кылуудан кайра тартпаган мүнөзү катаал ургаачы эле. Бүгүн сабактан жаңы мазмун өтөрүн айтып, келбеген окуучулардан бирден кабар тапты. Ара каттуу балеге катылбай, элден мурда кетип калганым үчүн кубандым. Бирөөсү башым десе, бирөөсү ичим деп, айтор ыксыз шылтоо менен кутулушуптур. Ошол күнү Кубат аттуу сабакташымдан бир барча кат жиберген экенсиң. Катты ачуудан мурда эчен бир кыйырсыз ойго чидерленип, жүрөгүмдүн лакылдап кагып жатканы кулак түбүмө чейин анык угулуп турду. Кубаттын «Сага ашык бирөөдөн кат» деп кытмыр күлүп, колума кармата салганын эстеп, ан сайын түкшүмөл ойдун ордосуна эрксиз жетеленип бараттым. Анткени сенден бөлөк бирөө жарым эч качан кат жиберип көргөн эмес. Ошого колумдагы эң алгачкы катты миң түйшөлүп, миң ойлонуп, ишенип ишенбей, алда ким шекшип калып колумдан жулагаш жудай кооптоно жатаканага жалгыз барып окудум. Ал ат күн оболу өзүң оозунуп кат жазаарың мүлдө оюма келбептир. Туулган күн отурушунда бир көрүп, ашыктык сезимиң алоолоп, ал учурда сыр бөлүшүүгө толук өңүтүн жоктугунан аргасыз жайбаракат отурууга мажбур болгонуңду айтып, барактын эң соңку бурчуна байланыш номуруңду калтырыпсың. Бир паска нес боло калдым. Бир көргөн адамдын күн узабай кат жибергени чындап мага ашык болгонубу же эбин таап, мендей акмакты эптеп колго кондуруп, каалаганча калча ойносом деген планыбы? Ушундай бирде оң, бирде терс ойлордун чеңгелинде чиеленип, капканга түшкөн чычкандай айлам куруп турду. Үйгө кайтканымда каттагы калтырган байланышың боюнча СМС жазышып, дайыныңды, учурдагы иштериң жөнүндө кең кесири баарлаштык. Айылыбыздын Чаган Сай деген кыштагынан болооруңду, бир үйдүн кенже уулу экениңди, мектептен чыккандан тарта ар кай жерден жумуштаап иштеп жатканың жөнүндө такып түшүндүрдүң. Ошентип күндө кечинде аңгеме дүкөн куруу адатка айланып, апам уктагандан кийин телефонун алам да, ички бөлмөгө кирип, сени менен уурданып сүйлөшөм. Телефонун адатта терезе тараптагы шкафка коюп коер эле. Сүйлөшүп болгон соң эшикке чыгууну шылтоолоп, телефонун абайлап ордуна коюп, кайра кирип жатып алчумун. Уурунун көчүгү кууш деген ырас белем. Апамдын телефонун уурдап иштеткеним узакка барбады. Сени менен сүйлөшүп жатып, кашайган көзүм кашайып уктап кетсем боло. Ошол уктагандан корооздун ачуу кыйкырыгынан улам чочуп ойгонсом, апам күйпөлөктөп чай кайнатып жүргөн экен. Мен жаткан бөлмөнүн эшиги комой ачылып туруптур. Апамдын ачып койгонун даана билдим. Аңгыча болгон жок. Апам кирип келди да: «Сен, кыз, ашынып баратасың. Түнү болгончо уйкуга көзүң ирмелбейт. Бул жоруң менен сабакты кантип укканы жүрөсүң?» Мени ачуулуу тиктеди. «Мындай кыла берсең, окууңа терс таасири болорун ойлодуңбу? Үмүтүмдү жер менен жексен кылар болдуң го». Үмүтсүздөнгөн таризде колун шилтеп басып кетти. Көкүрөк көтөрүп башыма түк чыккандан бери апамдын ачуу жемесин ошол күнү алгач ирет угуп турмун. Апам түн жарымда заарасы кыстап талаага чыгып, анан телефондун күчтүү нуру терезеге чагылышкандыктан шекшип калса керек деп болгодум. Анткени телефон коюлган жер шкафтын ичинде болбосо, кантип билмек эле? Урушкандын да жөнү бар. Байкуш апам менин келечегимди дебесе, ошол сөздөрдү айтат беле? Азыр ойлоп апама ичим ооруйт. Арзыбаган сендей акмакты деп байкуш апамдын көңүлүнө көлөкө түшүргөнүм үчүн ичимден кан өтөт. Өкүнөм. Керек болсо, сендей эр сөрөйдүн 80ин жолуктурарым чын, бирок бул ааламда ата энеме татыктуу жан адамды жолуктурушум мүмкүн эмес. Демек, ар нерсени учурунда баалай албай, өтүбүз жарылгыча өкүнгөн менен айла жок турбайбы? Мен өзүм элетте чоңойгон кызмын. Жаз жайлоого, кыш кыштоого көчүп конуп, кадимки ата бабабыздын маданият салтын аздектеген үй бүлөдөн элек. Дегинкиси балалыгымдын теңи ошол тоо коюнунда өткөн. Бир тууган иним окууга кирди. Кулайлуу болсун үчүн жакынкы жылдан бери жакага көчүп түшкөнбүз. Түпкү тегим толук кыз болгондугумдан шаардыктардан алда канча айырмаланып, кыймыл аракетим, Жүрүм турумум сага өзгөчө көрүнсө керек. Туулган күндө сени бир көрүп, негедир көзүмө чоктой басылдың. Башкалардан кийген кийимиң да иреттүү ары таза сезилди. Бирок түшүнө албадым, эмнеге чачыңды башкаларга окшотпой, далыңа түшүрүп өрүп алгансың деп сөз калтырган жайың бар. Анын да өзүңдүк себеби бар эле. Апам чынында салтты катуу карманган киши. Мени менен бирдикте ойногон кыздардын кээсинин чачтары кыска боло турган. Көрсө, кесип кыскартып салышкан экен. Апам мага аларды сындап, дайыма акыл насаатын дамамат айтып турар эле: «Чачты кескен туура эмес. Чачты кескениң ырыскыңдын кесилгени. Бирок кеспедим деп чачын жайып жүргөндөр канча? Чач жаюу аза күткөндү көрсөтөт. Жакын тууганы же күйөөсү өлгөн келин кыздар чачын жайып, аза күткөн учурлар болгон», – деп эскертип, чачымды тыкандап өрүп берер эле. Энемдин бул сөзүнүн түп төркүнүнөн азыркы кыргыз коомчулугу өтө эле беймаалым абалда калганын сездим. Замандын агымына ылайык жаштарыбыз миң түркүн кубулуп жатышканын ким тана алат? Ошол сурооңдон улам кыздарга таандуу адаттардын өз боюман табылып жатканына сүйүнүп кеткем. Ошентип, кызуу аңгеменин учугу күн сайын уланып, сени менен бир маал сүйлөшпөсөм, жакынымды жоготкон сыңары жалгызсырап калчу болдум. Үйүр алышкан малды бөлөк жайга бөлүп жиберсең деле, акыры үйүрүн издеши турган кеп. Адам баласы андан жаман болот экен. Бирөөнө көнүп калдыңбы, айрылмагың кыямат. Тим эле бул жашоонун чыйыр жолу өчкүндөп, ансыз өмүрүң татыксыздай сезилет. Таң калам башка жериңерден оозуңар өнүгүп жатканына. Оозуңар менен бакытка, байлыкка да жетесиңер, атүгүл оозуңар менен сүйгөнүңөрдү бактылуу да кыласыңар деги койчу. Оозуңардан бар баленин баары келет. Сөзүңөр бал, дилиңер муз экен. Баардык жигиттерди андай дегенден алысмын. Сен сыяктуу оозу менен орогоргон жалганчыларга айткым келет. Акыры жолугушуу да болду. Бак дарактар менен курчалган ээн токойдон алгачкы ирет жолуктук. Эл көзүнө коопсуз деп ошол токойду тандасаң керек. Өзүң чакырдың. Телефондогу мен ойлогон жигиттен башкача билинип, барпылдап, оюңдагыны оңой эле айта салчу шайыр жигит көрүндүң. Мен да кысылып кымтырылып турбастан, сурооңо ылайык сөз жөнөтүп жаттым. Телефондон маектешип, тил табышып алганыбыздын жардамы болду бейм. Кадимки сырдана көөнө досумдай ийменүү сезими болбогонуна өзүм да айран калдым. Антпегенде анчалык ачык айкын болуп кетүүм дар күмөн эле. Бир сүйлөсөң, бир жылмаясың, үнүң өтө сылык, ак куба жүзүңө жараштырып кийген кийимиң таза, тыкан. Дене боюңдан атырдын жытыбы, айтор, бир башкача жагымдуу жыт урулат. Көз алдыма ички жан дүйнөң менен тышкы сулуулугуң айкалышкан оорактуу жигит сезилдиң. Жөн гана жактыруу сезими экенин же чындап эле жүрөгүмө махабат оту туташып жаткандыгын биле албадым. Үч маал тамактанууну унутсам унутам, бирок кыял элесимде калдайган карааның, чарк айланып, эс учумду эбегейсиз эрке мүнөзүң, айрыкча тамашкөй бала кыял турпатың ээлеп, деги эле эсимден чыкпас болдуң. Мугалимдин ынты зынты менен берилип сабак сүйлөгөнү кыпындай да зээниме кирбейт. Сабактан да төмөндөп, мугалимдердин мага болгон көз карашы бөтөнчө боло баштады. «Сабактан төмөндөп баратасың, бир иш болдубу же табың кетип, бир жериң ооруп жатабы?» деген сыяктуу көптөгөн сөздөрдү такып сурай берчү болду. Алан сайын алдастап, экөөбүздүн мамилебизди чандыртпоого далбас кылар элем. Кызык, башка оорудан оорусаң, эптеп айыгарсың. Бул оорунун себеби эмне экенин, дарысы кайдан табылаарын билбей кыйналганың жаман тура. Ал тапта бирден бир дарысы сен болуп калбадыңбы, алат күн? Адам өмүрүнүн эртеңки күнү эмне менен тынаарын, эмне болумуштар жүз берерин алдын байкоого арга болсо, балким, адам аттуунун баары бакытка маарып, өз тагдырын өзү чечип, эч бир тоскоолдуктарга кабылбас эле го, чиркин. Жок, мындай мүмкүндүк өңүбүздөн түгүл, түшүбүздө да болуп көрбөгөн нерседечи. Албетте, алдымда өкүнүчтүү каргаша күтүп жатканын, жаштыгымдын бир бүчүрү кыйыларына сааты келип турганын өң түшүмдө да сезген эмес элем, кокуй күн. Ашыктар майрамын отурлап, кыз жигиттер оодан шаарчасына барып, көңүл көтөрүп жаткандыгын ойдо жокто айтып калдым. Ашыктар майрамы деп белгилеген ошол күн таптакыр эсимде жок. Мурда эркек атбайдын этегин кармап, бөлөк бөтөн жерге көңүл ачуу деген болбогон. Бирок көңүл сүйгөн көөкардай асыл адамдын чын дилдүү суранычын тепсөөрүн кылууга азиз жүрөгүм батына албады. Айтканың боюнча Оодан шаарчасына эртелеп жөнөп кеттик. Кыйма чийме машинелер, тим эле чукул жумушка ашыгып бараткан сыяктуу шаштысы кеткен кым-куут эл, ийин тирештирип колтукташа баскан кыз жигиттер Оодан базарынын тең жарымын ээлеп алган сыяктуу көрүнүп жатты. Кыздардын колдорунда бирден гүл, деги эле түркүн түстүү кийинишип, жомоктогу периштедей чакан базардын көркүнө көрк кошуп тургансыды. Бир ааламдан өзгөчө бир ааламга учуп келгенимдей укмуштай сезилди. Бир убакта менин да кымбат баалуу роза гүлүн кучактап калганымды бир билдим. Колдорубузда балмуздак жана башка ар түркүн жемектер. Чиркин, өзүмдү бул дүйнөдө эң бактылуу адамдай, сени менен ушул жүрүштө эч кайда токтолбой аалам кезип жүрө бергим келди. Айланада эл болбогон болсо, кучагыңа өзүмдү атып, көпкө чейин эркелегим келет. Бирок канча кыялданганым менен эл алдында колтукташып жүрүүгө да дараметим жетпей жатты. Кокус тааныш бирөөлөрдүн көзүнө чалдыгып, ата энеме айтып коюшса, абийиримдин кеткен эмеспи? Окууңду бүтпөй жатып эр издеп баштапсың десе, кай бетим менен жооп бермек элем? Арасат ойдо не кылууну билбей жатканымды туюп, колтукташып басууга макул эместигиме каршы болгон жоксуң. Учкан куштай убакыт канатын күүлөп, өчөшкөн өңдү сабалап өтө чыкты. Түш болуп, түшкү тамакты да ичтик. Анан мага бүгүн үйгө кайтпай турганыбызды, Оодан четинен бир бөлмөлүү жатак буйртуп койгонуңду айттың. Ошончо көңүлүң менен акча каржылап чарпылып жатканыңа ичим ооруса, бир эсептен мен үчүн иштеген иштериңе тым ызын ыраазы болдум. Сенин андай ичиңде котур ташың бардыгын билген болсом, түн катып жөө болсо да айылга чыгып кетер элем го. Болгону өзүмдүн ишенчээк энөөлүгүмдөн көрөм. Түш ой жатаканага барып жайгаштык. Жатак ичи көз жоосун алган түрдүү буюмдар менен жасалгаланыптыр. Күндө ушундай апакай мамыктай төшөктө жатсаң, э, чиркин, деп тамашачының кошуп бир нерселерди сүйлөп жаттың. Ал сөздөрүңдү дээрлик элес албагам. Көрсө, ошол тапта эле адамдык жүгөнүңдү бош кое берип, аза боюңду арамдык уялап жаткан тура. Бир окумда телефонуң чырылдай баштады. Телефонду кабылдадың. Жарайт, канчада, акылдашайын, деп бир нерселерди сүйлөшүп жаткансыңар. Анан мага досторуң махабаттары болуп Оодан ичинде жүрүшкөндөрүн, бизди дагы чакырып жатканын айттың. Менин көөнүмөн өткөн жок. Кыскасы, баргым келбеди. Бирок сөзүңдүн кыязында бирдикте баралы деген өтүнүч билинген соң, аргасыз болуптур дедим. Эңир кире баштаган маал. Бирок Оодан шаарчасынын каршы терши асфальт жолдорун чырак нурлары күндүзгүдөй эле жапжарык көрсөтүп турат. Сигнал уруп, аркы терки удургуп өткөн машиналар менен тең кумурскадай кымгуут элдин карааны шаар көрүнүшүн айгинелеп тургансыйт. Айтпаса да, ошондой каптаган эл бар үчүн шаарың шаанилүү көрүнөт экен. Антпегенде ың жыңсыз көрүстөндөй сүрдүү болмок. Бирок ошол элдин ичинде кандай гана адамдар бар дечи. Эл деп бир терминде аталганы менен канчалаган ичи бузук адамдардын бар экенин кимдер байкай алат? Бир карап, ар кимдин кандайлыгын билүүгө арга болсо, бу жалганда алда небак жаман адамдардын аягы суюлар эле го. Алар өзүн кантип билгизбей жүрсө, дал ошентип билгизбей эле коомго зыян туудуруп, кечирилгис күнөөгө батып жатышпайбы? Күндүзгүдөй эмес, кадыресе жүрөк токтотуп, кудум айрылгыс түгөйлөрдөй кынала басып, алиги досторуң чакырган жайга шашылып жөнөдүк. Кадамды тездетким жок. Баяоо жүрүштө барар жерибизге жете албай, таң атканча кең көчөдө колтукташып баса бергим келди. Ал жактагы досторуңдун өң түспөлүн али көрө элекмин. Ушундайча жетип барсам, кандай кабыл алышаар? Ой сокту болуп жатып, биз барчу жердин каалгасына кантип жеткенимди сезбептирмин. Эшиктен кире бергенимде каптаган уул кыздардын жарданган жуп көздөрү ала кызыл чырак нуруна коштоло, ак жумал жүзүм анардай кызарып, кан теримди билбей бир саамга дендару боло түшкөн боюмду «Жүрбөйсүңбү?» деген сөзүң селт эткизди. Күнөөкөр адамдан бетер артыңдан илкий басып, жоон топ уул кыздарга чукулдай, өзүмдүн негедир калтаарып кеткенимди сездирбестен, аста секин мыйыгымдан жылмайып амандашууга араң жарадым.. Табиятымдан уялчак өскөнүм үчүнбү, анчалык неге уялчак боло калганымды такыр түшүнбөйм. Тегеретме үстөлдө баарыбыз уй мүйүз тартып отурдук. Тим эле оозум мурдуна кеп чукпай, алдан элерде коорашкан кыздардын үнүн бир убакта шаңдуу музыканын ыргагы кан буугандай чорт үздү. Эбакта эле буйртма берип коюптур. Тоок эти куурмасы менен мен билбеген ар түрдүү куурмалар тегеретме үстөлгө кыдыр ата тизилип, каздай мойнун койкойтуп, ак тунук сыралар келип жатты. Тамак менен аралаштырып кыздарга сыра куюлса, жигиттердин көпчүлүгү ак арак ичмей болушту. Араксыз тамак супсак, соорун кызыксыз сезилсе да, ошол нерселерин тим коюшса, кандай сонун болор эле. Ичкенче адам, ичкенден кийин жада калса төрт аяктуу макулукка да тең болбой, ынсактык оорагы тепсөөрүн болуп, аза боюн бүтүндөй жин аралап кетет тура. Аракты ашаанча ичип, башы сынып ооруганда же ичип алып кылмыштын тузагына сайылган ошол тапта «Экинчи ичпейм, аракты желкемдин чуңкуру көрсүн» деп наалат айтып, өз өзүнө канчалык шерт бербесин, кутулгандан соң шайтаны кайра «Ич, ич» деп тукуруп, акыры ичип алышкандарды не десек болор? Арак жексурдун коомго ыпластыкты алып келерин билип турсак да, напсибизди тыюуга аргасыз экенбиз. Демек, адам баласы качан өз напсисин тыйганда, ошол күнү чыныгы адам калыбына келери чындык тура. Кыздарга рюмка менен бир баштан сыра куюлду. Баарысы ичет экен. Кезек мага келгенде, ичпейм деп баш тартып, канчалык актанганым менен эч майнап болбоду. Ичип көрбөгөм, жайыма койгула деп каршылык көрсөтүп туруп алганымдан эркиме көнгөндөй сезилген. Бирок досторумдун көңүлүн, «Биздин бактылуу болушубуз үчүн кичине ичип бер» деген сөзүң оозума кургак талкан салгандай болуп, эч нерсе дей албай нес боло калдым. Менин сөзүмдү сүйлөп, андай балит нерседен обочолосоң болбойт беле? Өз сүйгөнүңдүн акактай таза болушун каалаган жоксуңбу? Ошол тапта көрсө кийинкиңе жол чаап жаткан турбайсыңбы? Кайдан билейин, аңкоо жаным. Бир үрүмкө ичкенден кийин ийне өткөн жерден жип өтөт дешип, жана бирди ичирдиңер. Ошентип жаалашып жатып, кыйла үрүмкө ичирген экенсиңер. Айтор, көңүлүм башкача эргий түшкөндөй болду. Башта тымпыйып, бир ооз кепке келбей зыңгырап отурган кыз замат деле чачылып сүйлөп, кең кесири сөз козгоштук. Анан бийге чыга баштады. Мен да алардын катарын толуктап, бир сапар бийлеп да үлгүрдүм. Соорун өз нугунда улап жатты. Түндүн салкын сыдырым жели өз ыргагынан жаңылбай, оодан шаарчасын таза абанын кучагына көшүлтөт. Узак жолдо тынбай жөө жүрүп, абдан кажып, кадам шилтөөгө толук дарманы калбаган эки жолоочудай ары бери теңселе басып, колтукташып келаттык. Бутум таш байлангансып оор, кадам шилтесем эле чалыштайм. Көчөнүн күчтүү чырагы көзүмө күңүрт сезилгенсийт. Араңдан зорго жатаканага жетип, эптеп көчүк басканымды билем. Андан кийин өзүмдүн энеден туума жатканымды бир эле билдим. Жанымда сенин бейкапар коңурук тартып уктап жатканыңды көрүшүм менен бөлмө ичи ачуу үндөн бир жаңырып алды. Жаның көзүңө көрүнүп, чочуп ойгондуң. Күндүн нуру терезеге түшүп, экөөбүздү мыскылдап жаткан сыңары карасаң көзгө чагылышат. Мага ошол күнү өмүрлүк күйөөң болом деп убаданы чоң бергенсиң. Сени мындан ары эчтекеден коргулбай, бир тал чачыңды болсо да жерге тепсетпейм, мага ишен, колум менен кылганды мойнум менен көтөрөм дедиң. Кана ошондогу убадаң? Кана ошондогу күйөө болчу эркек сөрөй? Жаштыгыман пайдаланып, жаш балача алдап кеткениңди ылайым убалым уктатпасын. Болору болуп, боёсу канып бүткөн соң, күчүмдү эки көзүмдөн чыгарып ыйлагандан башка колумдан эчтеке келген жок. Тосмосу бузулган суудай жиндене ыйладым. Ушундай тагдырга туш болуп, жаштыгым менен эрте кош айткан күнүмө наалып ыйладым. Кыздыгымды жоготконум жетпей жаткансып, тагдырымды ташкап, курсагыма сенин арам сийдиңен түйүлдүк бүтүп калганына чыдабай ыйладым. Ыйлап жатып же деп жашым соолуп бүттү. Кыз десе жан тынган жата калып, сугалак сезимге арбалган жеңил ойлуу жигит экениңди кеч түшүнбөдүмбү? Мурда сен жөнүндө элдин аңырт кептерин эч эрең кылбай, жанымда болсоң тим эле чечекейим чеч, дүнүйөм түгөл сезилгенин кантесиң? Мендей шормаңдай шордунун тагдырын талкалоого карап туруп, кантип гана дитиң бар декен? Кыз десе эбедейиң эзилип, качандан берки бүркөө жүргөн кабагың булуттан чыккан күн сыяк жарктай түшүп, ич ичиңен кымыңдап калар өнөкөтүң бардыгын мурдараак билгенимде эмне? А мендей уяң, сөзгө төкөк, жөп жөнөкөй кыздын кирсиз жан дүйнөсүн дээрлик таназарыңа албай, тагдырым менен эсептешпей, акыры бирөөнү таап жылас болдуң. Сүйүү деген бул тилсиз күчтүн бүт дени кардыңды, өпкө жүрөгүңдү, кала берсе утурумдук өмүрүңдү да аманаттап алат тура. Бар ынтаам менен балапан жүрөгүм уламдан сага дегдеп, сагынып, кудум сенсиз күнүм какыраган чөлдө калчудан бетер жипсиз байланыпмын мен, акмак. Канча айыбың ачыкка чыгып жатса деле, сенден шек урбай, аялуу сезим менен баары оңуштуу болуп кетерине ишенгем. А балким, сүйүүнүн көзү көр деген ырас белем? Сыртыман тың чыйрак көрүнгөнүм менен ичимде бык бырдай кайнап жаткан дил азабымды, намысыма чыдабай эки бутту эптеп сүйрөп басып жүргөнүмдү жан пендеси туйган жок. Бул курсактагы бала эмей эле балени кантип бир жаңсыл кылып, эл алдында жайбаракат баш көтөрүп жүрүүгө болот дегенге ой токтотуп, акыры бир аргасын тапкандай болдум. Өп жап жыйган акчамды көтөрүп, ошол эле оодандык оорукананын бирине бардым да, бар жагдайды ийменбей түшүндүрдүм. Бирок менин өтүнүчүмө оңой олтоң макул болушкан жок. Бир нерсени эскертип койбосок болбойт: бул деген кичине баланын оюну эмес, өмүрлүк иш. Жаш экенсиң, баланы алдырсаң, эми бойкат болушуңа таасири болушу мүмкүн деген аныктама коюшту. Кандай кылууну билбей, көзүмөн эрксиз куюлган жашымды арчыганга дарманым жетпей жатты. Баланы төрөсөмбү? Элеги жок эл эртең эле бүт жамаатка шерменде кылышпайбы? Кокуй, паландын кызы эрге тийбей жатып этегинен бузулуптур десе, байкаш ата энем намыстан чүнчүп жок болбойбу? Кантишим керек? Неси болсо дагы тобокелчиликке салып шүртүп таштап, башка келгенин көргөндөн башка аргам жок экенин ойлодум. Ошентип оодандан атайын музыка үйрөнүү үйүрмөсү курулгандыгын, Гүлзат аттуу жан бирге досумдун музыка үйрөнүшүбүзгө шарт түзүп койгонун, бир апта жүрүп келеримди ата энеме айттым. Көрбөй жүрүп көргөн мендей жалгыз кызын обу жок жектеп кетчү эмес. Акыры бул шылтоом кабыл болуп, бала чоңое электе түшүртүүгө чоң жардамы тийди. Ошол эле жылы мектептен кол үздүм. Мен үчүн анда окуу эмес, керт башымдын кайгысы мүнөт сайын жүрөгүмө жебедей сайылып, сайда саны, кумда изи жок шамал өңдүү акыл оюм алда каякадыр жортуп учуп, намысыман кубарым кулабадыбы катүгүн. Тирүүлөй намыстан өлгөнчө, көрөр күн, ичер суубуз түгөнүп, бул жалгандан биротоло карааныбыз өчкөн тынч экен. Башыма түк чыккандан бери намыс дегендин чыныгы жүзүн ошондо таанып жеттим десем жаңылышпайм. Мектептен чыккан соң түйшүгү түгөнгүс көрө шарданына шашылыш аралаштым. Кыялымда ийненин көзүнчөлүк санаа жок, эрке да элкин жүргөн окуунун алекчилиги менен ар бир күнүм майрамга тете. Мектеп кучагындагы күндөрүм артта калып, эл алдында жалданып иштөө сапарым башталды. Иштебей жүрүүгө да чарам жок эле. Акчанын араны жүрүп жаткан коомдо үй күчүк болуп, үй тиричилигине тушалып жүрө бергенде мага бирөө кош колдоп акча бере коер дейсиңби? Ансыз да өлбөстүн күнүн, өчпөстүн отун жагып, эптеп чай туздук акчаны араң таап жүрүшкөн ата энеме жүк болгонум акылга сыябы? А көрөк өз алдымча акча табуу үчүн оодан базардагы ресторандардын бирине тейлечү болуп иштедим. Айлык маянам өзүмө жетерлүү болду. Акчамдан ата энеме да уруп берип жаттым. Бирок элдин көзүнө карап, айтканын кылып, айдаганына жүрүп, калың койдун ичиндеги жалгыз улакча ийин кысып жалдырап иштөө мага анча жага бербеди. Сен болбогондо элге көз каранды болуп иштейт белем. Мынтип тагдырым тар жолго кептелип, намысыман жакын досторумдун да жанына жакын жуубай, чыгайын десем асман алыс, кирейин десем жер катуу болуп, жөн гана адам сөлөкөтүндө жашап жатканым кыялыңа кылчалык келсе эмне? Көрүнгөн бузулган кыздар менен бой кошуп, ага ыраазы болбой, баягы мен сыяктуу 10 гүлүнүн бири ачылбаган акактай кыздардын шоруна чычып, бейкапар басып кетип жүргөнүң элестеп, алардын да мен окшоп тагдыры талкаланып, кан жутуп каларын каалабай аяп кетем. Дал сендей жексурлар зыяндуу куртсымал коомду калайман кылып, кыямат туудурары бышык. Бирок анын бетин нары кылсын. Тагдырым мындай болбогондо, те ичкери өлкөлөргө чейин тырышып билим алып, эл катары окуйт элем го. Мынтип элдин жуундусун тазалабай. Түрмөктөлгөн калың ойлор жатсам турсам кыял элесимде чарк айланып, ыйга муунам. Өлбөгөн жанга жаз келет. Ооба, нар көтөргүс оор жүктөрүмдөн аздап жеңилдей түшүп, баягы көзүмдүн жашын он талаа кылган азаптуу күндөрүмдү капилет кубаныч коштоп, дагы бир сүйүүгө жолуктум. Жок, мен үчүн бул жолкусу дээрлик сүйүү эсептелбеди. Сүткө оозу күйгөн айранды үйлөп ичет болуп, сүйүүдөн көңүлүм калган үчүнбү, ал жигитке деген сүйүү сезимим толук ойгоно койбоду. Мен иштеген ашканага бат бат келип туруучу болгон. Анан бош убакта узун сабак аңгемеге түшүп, өткөн кеткенди айтып, ичибиз бошоп калар эле. Мурда үйлөнүп, тилекке каршы жубайы төрөттөн каза таап, ортодо бала калбаптыр. Жан дүйнөсүн мен сыяктуу жер көтөргүс азап чыйырлаган алсыз пенде экенине ич ооруттум. Башынан өткөн кызыктуу окуялар менен азаптуу иштерин саймедиреп канча айтканы менен, өзүм жөнүндө жарытарлуу эч нерсе айтканым жок. Айтканга да жүрөк таабады. Бүткөн кызмын, кыздыгымды алдыргам дешим керек беле? Сойку кыз окшойт деп жаа боюн ала калсачы? Же айтсамбы? Кийин билсе, алдапсың деп жаңжал салса, көргүлүктү көргөнүм ошол. Жок, мүмкүн эмес. Мени жактырып үйлөнгөн экен, билсе да анчалыкка баруусу кыйын. Бир оюм дагы бир оюма чаташып, акыры ал жөнүндө айтпай кое турууну чечтим. Үйлөнүү демекчи, ал мага үйлөнүү жөнүндө оюн билдирген. Макул дей салууга кайдан болсун? Эрге тие албай араң эле туруптур дебейби окуй. Ал жигит көңүл элегимден өткөнү ырас. А бирок ойлонуп көрөйүн, убакыт бериңиз дегенге мажбур болдум. Ошентип бир айга жуук созуп, аны тымызын сынап жүрдүм. Менден 4 жаш улуу болгону болбосо, өөн жоктой, жашы улуу болсо эмне экен, өзүнөн улууга тийсе бактысыз болот деген мыйзам бар бекен? Илгери 60 жаштык чалга 18 жаштык селки тийгени төгүнбү? Турмушту түшүнгөн, өз оокатына камбыл жигит кимди болсо бактылуу кылары шексиз. Мынтип эл алдында жалдырап иштегенден көрө, 5 күндүк жашоону көңүл сүйгөн адам менен өткөргөнүм кандай бакыт. Кемедегилердин жаны бир дейт. Турмуш кемесин ортого айдап, чөксөк бирге чөгүп, башка түшкөнүн чогуу көрмөй бекимине келдим. Дүйнөдө эң күлүк нерсе кыял экен. Өз кыялыма өзүм анчыркап, турмуш куруу жөнүндө үмүтүм тоодой эле. Ооба, үмүт деген жаман нерсе экен. Кийинки турмуш жолумдун даңгыр же таштак экени беймаалым болуп турса да, кыялым өңчөй таттуу үмүттөргө арбалып, сөзсүз болот деген көмүскө сезим кыял дүйнөмө мыктап орногон экен. Аттиң, ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет демекчи, баардык иштер мен күткөндөй боло бербесин билген болсом, ушундай тагдырда калбайт белем, ким билет. Үйлөнүү иштерин ата энеме айтуудан жалтандым. Жылкы теппей, жылаан чакпай, жөн жерден эле өзүмдөн алда канча чоң бирөөнө турмушка чыгарымды билишсе, сөзсүз каршы болору турган кеп. Кичинемден түйшүгүмдү тартып эрежеге жеткирсе, ансыз да мектепти бүтпөй чыгып калсам, анан көп жыл өтпөй эле өзүмдөн чоң бирөөнө тийгени жатам десем, ачуудан жүрөгү жарылбайбы? Дагы жакшы, кыздык намысымды жоготконум жөнүндө угушкан жок. Ал жигит мени ала качып алды. Бир үй бүлөнүн эң кичүүсү экен. Демек, чоң үй бүлө анын ээлигинде калыптыр. Айыл арасындагы аксакалдар, тууган туушкандар ак бата, кызыл кандын үстүнө чогулуп, алакан жая аянбай батасын беришсе, достору ак никесин куттукташты. Али жаш туруп башкага бөлө болуп кеткениме ата энем кыялышпады. Той мен ойлогондой салтанаттуу өттү. Көңүлүмдө эч кандай кадыксынуу жок. Бактылуу болуп кетериме көзүм жеткендей, жан дүйнөм кубанычка толуп турду. Ах, чиркин, жылуу үй, жылуу сөз. Кирип чыксаң, сүйгөн адамың кашыңда гүл мөңдөсө, куттуу төрдө ата энеңдей жароокер жандар балпайып отурат. Мындан артык бакытты кайдан талап кылмак элем? Кудайым ушул күнүмдү кут кылса деп күн түнү тилебедим беле? Бирок мага турмуштан бак айтпаптыр. Багы жокко дагы жок болуп, баш курагандан жарым жыл өтпөй, айыптуу жеримден этеккир түспөлдүү ак суюктук жылжырап агып, жыттанып. Жан этимди жеп, кычыштыра берген соң, аргасыз доктурга барып көрүнүүгө мажбур болдум. Мурда бала түшүрткөндө туура эмес алынганбы же өзүмдөн каталыктар кеткенби, «Микробтошуптур, дене сезгениптир, жагдайыңыз оор» деп диагноз коюшту. Атүгүл мындан ары балалуу болушум кыйын жерде экенин такып түшүндүрүп, дарылануумду суранышты. Бирок аябай өтүшүп кеткен кеби, оорукананын химиялык дары уколу кеселимди калыбына келтире койбоду. Жаңжалдын чоңу ошондо башталды. Алдамчылыгымды жашыра албадым. Күйөөм мурдакы иштерим жөнүндө толук кабар тапкан соң, мага болгон мамилеси дароо өзгөрдү. «Эмне, мага бир ооз айтпагансың? Эми эл ичинде кай бетим менен басып жүрөм? Ушул бойдон мени туяксыз өтсүн дейсиңби?» Сөздөрү жаныма батты. Өлбөдүм, өлгөндөн жаман болдум. Алдап тийип алгандай эле жүзсүздүк кылганым үчүн тизесине жыгылып ыйладым. Бирок анткен менен иш бүтпөдү. Ал мага кектенгенин койгон жок. Ал үйдө тура берүүгө да дитим чыдабады. Акыры эки ажырым жолду тандадык. Эх, арман дүйнө ай! Кечеги кубанычка балкыган, мөлтүрөгөн жаш келиндин бүгүнкү күндө жан дүйнөсү дүрбөлөңгө түшүп, көзүнөн жаш эмес, кызыл жошо кан агып, азаптуу тагдырга кабыларын ким ойлоптур? Көрсө, ар кандай нерсе түбөлүктүү эмес, утурумдук гана болору чындык экен. Кечээ кайгырган болсоң, бүгүн кубанасың, бүгүн күлсөң, эртең ыйлайсың. Мына, жашоо дегениң ушундай мыйзамсыздыгы менен татаал ары сырдуу болсо керек. Канаты сынган куштай сомодой жалгыз калдым. Досторум, кала берсе туугандарыма чейин табалаганын токтотподу. Ата энемдин кандай азап тартып жатканын айтуудан тилим күйөт. Мына эми көчөдө жалгыз баратам. Ошол иштер бир мүнөттө жаадыман чыгаар эмес. Азыр бет алдымда эки жуп кыз жигит кичинекей чүрбөсүн эркелетип баратат. Кандай гана бактылуулук! Мен да ушундай моокумун кангыча наристе жытын жыттап, эзиле эркелетсем болбойт беле? Өкүнмөк тургай, башымды ташка урсам да, андай күн эми кайтып келеби? Көчөдө максатсыз баратам. Колтукташып баскан кыз жигиттер көзгө урунат. Мурдагы мен кептенип, силер да чексиз бактылуусуңар э. Бирок никесиз сүйүүдөн никелүү сүйүү ошончо таттуу, ошончо бактылуулук алып келерин, канчалык эрте ачылган гүл ошончо эрте солуй турганын эсиңерден чыгарбагылачы. Ургаачы болуп жаралганың менен энелик парызыңды өтөй албасаң, дүйнөдө бут тиреп турганыңдын не кереги? Өкүт, дүйнө ай, мен сыяктуу асыл эне болуудан ажырап, жалганчылыкка толгон дүйнөнүн бир бурчунда азапка угуп калышыңарды эч каалабайм. Эми мага огожо болуп, азабымды ким угат? Бокту чапсаң, бетке чачырайт. Өзүбүз кылганды акыры өзүбүз тартат экенбиз. Сенин мага жайган торуңа түшүп, кырсыгыңа учурап, бир бутум шалданып калганы жөнүндө кимди күнөөлөмөкмүн? Аңгеменин аягы.